Биз азыр Ош шаарындагы Фрунзе гипермаркетинде турабыз. Мында адамга рахат тартылуучу энергетиктердин түрлөрү сатылат. Дал ушул энергетиктерди сатып алуудагы талаптар пайда зыянын алдыда мен силерге айтып берем. Сос тармакта желдей тараган бул видео коомчулукту түрдө ойго салды. Эрни сатуу жаран бир нече жылдан бери айдоочу болуп иштеп, алыс сапарга чыкканда уктап чарчап калбаш үчүн энергетикалык суусундуктарды ары убак пайдаланган. Кесепетинде бөйрөгү иштебей учурда гемодиализ аппаратына түшүп калган. Каякта флеш түшүп элем деп. Мурда айтчу эле ушуду флештен жаман бөйрөккө жардам неме өрөт деп. Элдер айтып калчу да. Көр турмушка байланыштуу көп акча табууну калаган жаштар узак сапарга чыкканда 4-5 бөтөлкө энергетикалык суусундуктарды ичет. Антпесе айдоочулар уйку калдырып, чарчоосу күчөп, ар түрдүү кырсыктарга кабылып калуусу мүмкүн. Бул негизи энергетиктерди кичинекейибиздер эле ичкенде бул нарак барактан телевизордон көрүп же энергетиканын өзүн жазыгынан көрүп, бул ушундай уктатпайт экен же бул күч берет экен деп ушундай кылып мээбизге сактап алганбыз да. Ошодон кийин ичем. Мисалы бардыгы эле кыргыз элинде ичпегенди каалайбыз да. Анан эми ичесиңби ичпейсиңби деп бияка келтиргенден кийин эмес, бияка келгенге чейин тосуп коюш керек, чоңдорго айтыш керек. Аны ичип алып мисалга биз жолдо кетип атсак, бул убактынча нерсе да мындай. Негизи айдоочулар убагында укташ керек, убагында дем алып эмне кылыш керек. Анын негизи кереги жок бизгечи. Алыскы жолдо жүргөндөрдү көрүп атабыз да. Аябай эле көп ичкендер бар экен да. Анан барып уктабайбыз деп кайра энергетикти ичип алып кайтып бергендер болуп атат. Ошого окшогон ДТП эми аласыз деп эле ошого психология бурулуп калат да. Пайдасынан зыяны көп болгон энергетикалык суусундуктар учурда хит болууда. Кары жашы дебей баары колдонушат. Кээ бирлери үчүн чынында эле чарчоону басуучу суусундук болсо, башкалар үчүн жөн гана ичимдик. Мындан улам базар, маркет, дүкөндөн сиз каалаган даамдан жана капчыңызга жараша тапсаңыз болот. Сатуучулардын басымдуу бөлүгү товарлардын компаниядан түз алышат. Мыйзам боюнча жашы жетилген өспүрүмдөргө энергетикалык суусундуктарды, спирттик ичимдиктерин сатууга болбойт. Бирок бул эреже кагаз жүзүндө калгандай, анткени энергетикалык суусундуктардын жашы карысы дебей дүкөндөрдө сатып алса болот. Көрүп турганыңыздардай, айрым маркеттерде дал ушул энергетиктерди сатып алууга эч кандай чектөө талап коюлган эмес. Жашы жетилген өспүрүмдөр сатып алса болот. Энергетикалык суусундуктардын зыяндуу жактары. Биринчи, жүрөктүн согушу норма боюнча 65 ирет соксо, энергетикалык суусундукту ичкен адамдын жүрөгү 100 чейин согуп баштайт. Экинчи, уйкунун нормасын бузат. Үчүнчү, тукумсуздукка жеткирет. Төртүнчү, ашказандын жарасы, рак оорулары пайда болот. Бешинчи, жүрөктүн чоңоюп кетишин шарттайт жана нерв системасын бузат. Алтынчы, кан басымынын жогорулашына алып келет. 7. Психика начарлап, эс тутум, кабыл алуу, ойлонуу жөндөмдүүлүгүн начарлайт. 8. Депрессияга көп кабылат. 9. Ичкиликке берилип кетүүгө себепкер болот. 10. Мээдеги кабыл алуу функциясы төмөндөйт. Сыртынан витаминдер, пайдалуу заттар камтылган деп жазылган маалыматтар чындыкка дал келберин адистер айтышат. Акыркы убактарда өспүрүмдөр арасында суусундукту көп ичкендиктен эс тутум, кабыл алуу, ой жөндөмдүүлүгү начарлап, акырында өлүмгө алып келери талашсыз. Суусундуктун курамында организмге зыян болгон кофеин, боектор жана жыт дам берүүчү заттар кошулат. Көп энергия чыккан үчүн адам өзүн активдүү сезет. Ошол заттар таасир этип аткан учурда. Бирок ал заттар таасири түгөнгөндөн кийин дене алсырайт. Мээ ошол активдүү болушту, денени активдүү болушун каалап, ошол нерсени кайрадан дене, жүрөк жана башка ички органдар тез-тез иштеш үчүн кайра эле ошол энергетикти талап кылат. Ошон үчүн дене ошого психологиялык жана физиологиялык көз каранды болуп калат. Шариятта энергетикалык суусундуктар боюнча бирдиктүү өкүм чыга элек. Эч бир аалым чечкиндүү түрдө арам деп да, адал деп да айтышкан эмес. Жалпысынан алганда бул суусундук экиге бөлүнөт: алкоголдуу жана алкоголсуз. Алкогол кошулганы арам, ал эми алкогол кошулбаганы туурасында бирдиктүү өкүм жок. Туура эмес, анткени адал деп жазылынган, кээ бир муфтилер берген фатва чет өлкөлүктөр дейт, бирок ошого карабастан ошол ичинде жүрөккө зыяндуу болгон кошулмалар болгон себептен биз аны жакшы деп айтпайт элек. Адал деп жазып койгон нерсенин бардыгы эле адал болуп калбайт. Учурда өлкөдөгү дүкөндөрдө энергетикалык суусундуктардын 50 ашык түрү сатылат.
Дарыгерлер белгилегендей, мындай суусундуктар ден соолукка пайдасынан зыяны көп. Акыр аягында органдары иштебей, өмүрү кыйылганга чейин жеткен учурлар бар. Ал эми шарыятта ден соолукка зулум кылуу чоң күнөөлөрдүн бири катары эсептелинет. Кыргызстанда бөйрөк, бор ооруларынан жабыркап, чет өлкөдө операция кылууга муктаждыгы жаралган жарандар күн санап өсүдө. Демек, ар бир адам өз ден соолугуна кам көрүүнү кааласа, азыртадан мындай суусундуктардан баш тартууга тийиш. Жаңылай Кадыбек кызы, Адилет Абдыкимов, Ош Прим жаңылыктары.